Баланы тарбиялоодо үй бүлөдөгү тарбия чоң роль ойнойт. Ата-эненин тарбиясы, сөзү, мамилеси баланын кыялына, жүрүм-турумуна, коомдогу адам болуп калыптанышына таасир этет. Баланы тарбиялоо деген бул адам баласынын өмүрүндөгү негизги нерсе болуп эсептелет эмеспи? Андыктан ар бир улуттун баланы тарбиялоодо улуттук өзгөчөлүгүнө, үрп-адатына, каада-салтына жараша айырмачылыгы бар. Бүгүн биз сиздерге башка улуттагылар балдарын кантип тарбиялайт, ошол жөнүндө айтып бермекчибиз. Эң алгач кыргыздардын тарбиясына кичине токтолуп өтсөк. Кыргыздар эзелтеден эле баланы сөз менен жана ага жасалган мамиле аркылуу тарбиялоо жакшы ыкма экенин билишкен. Алар балдарын сөз, каада-салт, улуттук оюндар аркылуу тарбиялашкан. Мисалы, кыз балага кичинесинен аяр мамиле жасап, ал башка бүлөнүн энчиси экендигин ар дайым эскертип турушкан. Ойногондо да чоңураак келин кыздарга кошуп, алардан үлгү алгандай шарт түзүшкөн. Ал эми эркек баланы болсо чыйрак болсун деп болочоктогу милдеттерин эске салышкан. Ушундай мамиле аркылуу бала эркекти кыз кишиден айырып таанып, алардын ар бирине тийиштүү өзгөчөлүктөрдү үйрөнгөн. Ал эми англиялыктар балдарынын ар бир кыймылын макташат. Алардын ою боюнча бала өзүн дайыма ишенимде алып жүрүшү кажет. Кичинесинде өзүнө ишенип чоңойгондор бой жеткенде кандай кырдаалга кабылбасын өзү чечим кабыл алууга жөндөмдүү болот. Бала чыр салган убакта эч кимдин аны урушууга акысы жок. Тескеринче аны оюнга алаксытып, баланын ыйын токтотушат. Жалаякка оролгон кезден тарта ар бир баланын өзүнүн бөлмөсү болот. Япондордо 5 жашка чейин каалаганын жасаганга уруксат. Жада калса карандаш же калем-сап менен эмеректи дубалды боеп же көлчкө жатып алса дагы ата-энеси гана эмес, эч ким эч качан тыйбайт, урушпайт. Бирок бул мамиле 6 жаштан тарта өзгөрүп, 14 жашка чейин ата-эненин мыйзамы менен жашайт. 15 жаштан тарта бой жеткен адам катары өз алдынчалыкка өтүшөт. Кытай эли балдарын ата-энеге каяш айтпай, баш ие тургандай кылып тарбиялашат. Тамактануу, ойноо, уктоо өз убагы менен болууга тийиш. Мисалы, 1,5 жашынан тарта сүрөт тартып, тамгаларды үйрөнүүгө багыт алышат. Кытай балдары мактоолорду дагы аз угушат. Индиялыктар баласын чыдамкайлыкка жана табият менен гармонияда болууга туулгандан тарта тарбиялай башташат. Ошондуктан балдарын көчөдө жүргөн итти, тепкенди же чымчыктын уясын бузганын эч качан көрбөйсүз. Куш уяда эмнени көрсө учканды ошону алат демекчи, ар бир үй бүлөнүн өзүнүн жазылбаган мыйзамы болот. Ар бир ата-эне балдарын сүйүүгө бөлүп, мээрим төгүп өстүрөт. Улутка же коомго бөлбөстөн ар бир бөбөк балалыктын бактылуу доорун өткөрүүгө татыктуу. Ааламда тынчтык болуп, балдардын күлкүсү ар дайым жаңырып турсун.